Бишкектин так ортосундагы үй өтө арзан баада сатылып жатат, достор. Ушундай премиум класстагы элитный үй болгону арзан баада, 195 000 долларга сатыкка чыкты. Ал эми бул үйдүн квадрат метри жалпысынан 120 квадрат метр. Дизайнерский ремонт кылынган. Киргенде эле мына прихожканы көрдүңүздөр да, мына ушундай сонун кичинекей прихожкасы бар экен бул жака кое турган. Бирок могул жерде мына камералар бар, баардык камералар, охрана, безопасность жагынан өтө каралган. Киргенде эле сол жагында, достор, бизде мына бул жакта атайын прачечный деп коет го, эки стиральный машинасы, раковинасы, унитазы. Ал эми могу стенаны да көрсөтсөңүз, оператор жигит, мына күзгүдөн карайлы да, мына өтө чоң күзгү чыгып келатканда. Ал эми бул жерде дагы мындай секретный шкафтар жасалган. Бул үйдүн баасы 195 000 долларга өтө арзан кетип атат. Негизи мындай үйлөр, достор, 250 000 доллардан өйдө сатылып жатат да. Ошон үчүн көрүп аткан адам алганга шашылабыз. Ал эми биз могул өзгөчө студийный кухняны көргөзөлүчү. Караңыздарчы, какой шикарный вид, достор. Могундай мен кенен студийный кухняны бир дагы жолу көргөн эмесмин. Столдордун кенендиги кадимкидей сонун, достор. Бул жакта китепте турган текчелер. Ал эми телевизордун чоңдугун караңызчы. Бул жерге диванга отуруп алып телевизор көргөнгө жана үстүндөгү светтери дагы өтө необычно, оригинально жасалган. А студийный кухнянын могулар да кымбат жасалган, бул жагы дагы керамограниттен жасалган. Чындап мага өтө жакты. Бул жерде кондиционер иштеп атат, достор. Ал эми бул жерде да өзүнүн атайын шкафтары бар экен, кыскасы, идиш аяк кое турган. Люстра тоже, потолок тоже. Могул үстүдө турган плинтустар да, бул жөнөкөй гипс, азыр атын унутуп калдым, дорогой нерселерден жасалыптыр да ремонтчу. Достор, биз чыгабыз. А бул кайсы жерде жайгашкан десеңиздер, бул Абдумомунова көчөсү, Спартак стадион жаны жана Кыргызстан банк филиалы, М банк бар, ошонун жанында. Эми бул жердеги жер мындай вип класстар го. Какая классная картина да, шикарно да. Ал эми бул болсо детская спальня, балдар үчүн өтө кооздолуп, детально баардыгы жасалган, өтө керемет. Бул жакта күмүш Ютубтун күмүш кнопкасы турат. Интересно, может, они занимаются с Ютубом, но хозяин секрет сиздерге. Бул болсо общий, бул жакта унитаз, санузели бар экен. 120 квадрат болгондон кийин бул аябай эле жакшы го дейм этажгачы. Бул болсо спальнясы, достор. Спальняны караңыздарчы, кенендиги сонун экен. Бул жерде спальняда телевизор бар экен. Ал эми мага жаккан жери мына видти, оператор мырза, көрбөсөңүз. Мына бул бизнес борбор, бул бизнес борборду көп эле билет. Бул жагына Кыргызстан банк, бул жагына Спартак стадиону, жанында парк сарк, короче, обеспечение, аптека, школ, бүт баары жанында, достор. Бул азыр самый дорогой райондордун бири болуп атпайбы. Ошондуктан бул райондон ушул баага өтө сиз үчүн арзан чыкты. Кийин өкүнүп калбаңыз, баягы арзан кезинде эле алып койбой депчи. Ошон үчүн өкүнбөш үчүн биз, Кастрой Инвест, Кыргыз Недвижимость, сиздер үчүн ушундай сонун үйлөрдү тартуулап, сатканга жана кымбат үйлөрдү алып бергенге колдон келишинче жардам беребиз, достор. Эгерде ушундай үй буйрусун дегендер, сөзсүз түрдө анда «буйрусун» деген комментарий жазабыз. Жакшы ниет — бул жарым ырыс. Эми бул жак район центральный канализация, центральный отопление, кыскасы, эмне керек болсо баары бар да. А калгалар дагы российский калгалар. Достор, бул үйдүн баасы өтө арзан сатылып атат. Негизи мындай үйлөр, дагы айтам, 250 000 долларга чейин сатылат. Могул жерде күзгүсү жакты. Алган адам күзгүнү карап туруп, «Мен сага жакпай койдум» деп жеңеги ырдап туруп кетип калса, нет, мындай ырды эмес, «Жубайым» деген ырды ырдасын. Рахмат, төргө өтүңүз. Үйдү алдыда турган номерлерге байланышып алабыз.